Шамалды Сай шаарына келдик, ичи шаарына келдик. Кудай буюрса, мынакей, Кара Көлдөгү боорукер бир туугандардын атынан, мынакей, кийим кече кудай буюрса алып келип, мынакей, таратып жатабыз. Бүгүн мына Шамал Сай элинен аз камсыз болгон үй бүлөлөр, жардамга муктаж болгон үй бүлөлөр, жетим балдар, кароосуз калган үй бүлө, ошондой үй бүлөлөрдү чакырып, ушу баардыгы ыраазы болуп, силерден, Кара Көл шаарынан, Жүрөк фондунан келген жардамга ыраазы болуп алышып атат. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракату. 7-март 2020-жыл. Мына, кудай буйруп, Шамалды Сай шаарына келдик, ичи шаарына келдик. Кудай буюрса, мынакей, Кара Көлдөгү боорукер бир туугандардын атынан, мынакей, кийим кече кудай буюрса алып келип, мынакей, таратып жатабыз. Бул жерде бизге ушул уюштуруп берүүгө жардам берген, мынакей, Сабир эжебиз турат. Сабир эже дагы бир эки сөз сүйлөп, кичине ыраазычылыгыбызды билдирип коюңуз Кара Көлгө. Бүгүн мына Шамал Сай элинен аз камсыз болгон үй бүлөлөр, жардамга муктаж болгон үй бүлөлөр, жетим балдар, кароосуз калган үй бүлө, ошондой үй бүлөлөрдү чакырып, ушу баардыгы ыраазы болуп, силерден, Кара Көл шаарынан, Жүрөк фондунан келген жардамга ыраазы болуп алышып атат. Мен өзүмдүн атыман да силерге ыраазычылыгымды билдиргим келет. Ушинтип элдин муктаждыгын билип жардам берген силерге рахмат, ишиңерге ийгилик. Мынакей, кудай буюрса, Кара Көлдүк боорукер бир туугандар, иншаллах, мынакей, сиздердин жардамыңыздар менен, сиздердин себебиңиздер менен мына Шамалды Сайдагы аз камсыз болгон үй бүлөгө келип, мынакей, жардам берип турабыз. Сиздердин аманатыңыздарды, иншаллах, мынакей, элге берип жатабыз.